Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салават айтып, улуу жаратуучубуз Алла Таалага мактоо айтып баштаймын. Алла Таалам инсанды жаратканда, инсан бул жашоодо ар дайым эле ибадаттын үстүндө же болбосо ар дайым эле Алла Тааланын буйруктарын аткарып жүрүүгө кудурети жетпегендигин билген Алла Таалам кээ бирки убактарды өзгөчө кылып койгон. Кээ бирки убактарда орозо кармаган, кээ бирки убактарда намаз окуган, кээ бирки убактарда дуа кылган убактар бар. Алла Тааламдын бул өкүмдөрүндө дагы чоң даанышмандык бар. Ал инсан алсыз болгондо же болбосо сагынганда, кусаланганда, ушундай өзгөчө убактарда өзгөчө берилип, Алла Таалага ибадат кылып, Алла Тааладан өзүнүн каалаган нерсесин сурайт. Бүгүн биз дагы ошол улуу күндөрдүн биринде турабыз. Мухаррам айынын 8инде. Эртең Мухаррам айынын 9у болуп, 10у болуп, андан кийинки күндөр кетет. Бул күн туурасында сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам хадисинде мындай дейт: Орозо айында кармалган орозодон кийинки эң жакшы орозо бул Мухаррам айында кармалган орозо дейт. Мухаррам айында кармалган орозо. Андан дагы өзгөчө Мухаррам айынын 9, 10, 11леринде ушул күндөрдө орозо кармагандык дагы өзгөчө бир соопко ээ. Себеби бул күнү Алла Таалам Муса алейхиссаламды Фираундан куткарган жана өзүбүздүн сүйүктүү Мухаммед пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Медине шаарына хижрат кылып келген күн, хижрат кылып келген ай. Ошондуктан бул айда орозо кармоо өзгөчө, 9, 10 күндөрү орозо кармоо өзгөчө соопко ээ. Кандай соопко ээ десек, ушул Яум Ашура, Мухаррам айынын 10унда кармалган орозо бир жылдык күнөөнү кечирет дейт сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам. Бул ушул Мухаррам айынын ушул күндөрү, Ашура күнү орозо кармоонун тарыхы кандай болгон десек, сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Мединеге келге чейин Меккеде жүргөндө Мухаррам айынын 10унда орозо кармап жүргөн. Андан кийин Мединага хижрат кылып келгенде караса, Мединеде жашаган еврейлер ошол күнү орозо кармашат экен. Сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам келип, булардан, сахабалардан сурады: бул кандай күн, эмне үчүн орозо тутушат дегенде, алар ушул күнү Муса пайгамбарды куткаргандыгы үчүн биз дагы шүгүр кылып орозо кармайбыз деп жооп беришкен. Анда сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Муса пайгамбардын сүйүнүчүнө, кубанычына, жеңишине сүйүнө турган, кубана турган еврейлерге караганда биз акылуубуз. Себеби биз Муса пайгамбардын айткан, чакырган нерселерине, эч нерсесине биз каршы келбейбиз. Биздин динибиз, шариятыбыз бир болгондуктан, биз ошол Муса алейхиссаламга ээрчигенге биз акылуу көбүрөөк, биздин акыбыз бар деп, ошол күнү орозо кармаганга үндөгөн жана үйрөткөн. Андыктан бизге ушул эртең Мухаррам айынын 9унан баштап орозо кармоо сүннөт. Ал күнү кимде ким орозо кармаган болсо, Алла Таалам анын өткөн жылдагы баардык күнөөлөрүнү кечирет дейт. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам Мединеге келгенден кийин еврейлердин абалын көрүп, ошол күнү орозо кармаганды буйруду. Дагы бир өзгөчөлүк нерсе, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ислам дини өзү эң акыркы дин, улук, толук дин болгондуктан, пайгамбарыбыз мусулмандарды башка китеп ээлерине окшобогула, биз ислам динибиз толук, өзгөчө, башкаларга караганда биздин динибиздин сулуулугу, кооздугу баардыгы толуктанган, ошон үчүн китеп ээлерине окшобогула деп айтат эле. Ошондуктан Мухаррам айынын 10унун өзүнө гана орозо кармабастан, балким астынан же артынан бир күн кошуп орозо кармоого үндөгөн. Андыктан 9унда, 10унда, 11инде орозо кармоо сүннөт болуп эсептелет. Алла Таалам баарыбызды ушул күндөрдө орозо кармап, ушундай чоң соопко жеткенге насип кылган болсун. Бул биз ушул баштап жаткан орозо күндөрдүн, ушул айдын биздин мындан кийинки дагы 7 күнүбүз, ушул жума өзгөчө жума экен. Кандай десеңиздер, эртеге 4-күн, ал күнү да пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам орозо кармаган. Себеби ал күнү адамдын, инсандын кылган ибадаттары Алла Таалага көтөрүлөт деп пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам бир жумада 2 күн орозо тутат эле. 2-күн жана 4-күн. Демек, экинчи эртеге. Төртүнчү күнү пайгамбарыбыздын оорозо кармаган күндөрүнүн бири. Андан кийинки күндөрдө ушул мухаррам айыны 9у, 10у болуп өткөндөн кийин 11и, 12си, 13ү, 14ү, 15и дагы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам ар бир айдын ортосунда 3 күн орозо кармайт эле. Ал күндөр ошол 12си, 13ү, 14ү, 15и. Демек, биздин ушул жумабыз өзгөчө күндөр экен. Баардыгыны орозо кармап, Алла Таалага жакындап, Алла Тааладан көп көп нерселерди, ийгиликтерди, ынтымактарды, берекени сурап, өзүбүзгө, үй бүлөбүзгө, мамлекетибизге Алла Таалага жакындай турган күндөр экен. Алла Таалам баарыбызды ушул күндөрү орозо кармап, ийгиликке, көптөгөн соопко жеткизген болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.